Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 10-февраль 2023-жыл. Мен Сокулук, Чат Көл айылында жүрөм, Сокулук району, Чат Көл айылында жүрөм, туугандар. Ушул жерден бир сатылуучу 8 соток жер жана толук бүтө элек үй бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн, туугандар. Азыр мен турган жер Чат Көлдүн центри, жанында мечит, мектеп. Бул жакта дагы бир мондай чоң объект бар экен. Ушул жерден сиздер түз эле дагы бир аз түндүгүрөөк карай барып, оң тарапка бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан, туугандар. Анан бул жерге чейин Романовкадан таксилер жана бул жерде 338-маршрутка да келет экен шаардын өзүнөн түз, туугандар. Мына ушундай. Анда эмесе мен сатылуучу үйгө карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жер участок десек деле болот, жер участокко да жетип келип калдым. Үй дейин десем, үй бул толук бүтө элек, мондай толук бүтө элек үй бар. Почтовая көчөсүнөн бир аз эле чыгышты карай бассаңыздар, бул жол менен катардагы бир жетинчи, алтынчы үйлөр болуп калат. Эң эле батыш чек арасы мынакей бул забордон, эң эле чыгыш чек арасы бул кошунанын пескоблоктон болгон заборуна чейин. Жалпысынан жердин аянты 8 соток экен кызыл китебинде. Так, электр энергиясы бар, суу чыгарылган, туугандар, суу бар экен. Документтер боюнча кызыл китеп бар. Анан мектепке анча деле алыс эмес, бир аз эле, бир 300-400 метрдей. Могу Почтовая көчөсүнө барсаңыздар, сиздер мектепке, садикке, мечитке бара аласыздар. Андан ары бул жакта толук бүтө элек үй сокмо менен көтөрүлгөн, фундамент көрүп турганыңыздардай бийиктикте куюлган. Бул жагы мына бул кошунанын заборуна чейин эң эле түндүк чек арасы, туугандар. Могу забор бүткөндөн кийин дагы бир аз ал жакка карай барат экен. Негизинен кызыл китеп бар. Келсеңиздер, бул жер ээси сиздерге 8 сотук жердин чек араларына кызыл китебин көтөрүп келип, тактап көргөзүп берет, туугандар. Мына ушундай. Так, тегиз, жакшы участок, туугандар. Үйдү көрдүңүздөр, сокмо менен бүтүрүлгөн. Тетрадында ачайынчы, айткан маалымат калбай калды го. Эмне маалыматын беребиз дагы? Негизгилерин айттым, туугандар. Так, үйдүн узун туурасы 8ге 8 квадрат. Так, баасы 10 000 доллар, сүйлөшүү болот. Мен ээсинин номерин экранга «Эси тел» деп калтырам, туугандар. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону бөлүшсөңүздөр, мага, бул жер ээсине чоң жардам берген болосуздар. 8 соток жер, кызыл китеп бар, суу, свет бар, Чат Көл, туугандар. Анда эмесе мен сиздерден коштошом. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар.